Салам, урматтуу бизнес партнерлор, кутмандуу кечиңиздер менен, баарыңыздарга көңүлдүү кеч каалайм. Бүгүн мен Faberlic компаниясынын кийимдерди тазалап жуучу стиральный порошок кондиционерлери жөнүндө сөз кылмакчымын. Алгач эле мен балдарымдын кийимдерин кайсыл порошок менен и кайсыл кондиционер менен жуам. Ошол жөнүндө айта кетсем, мен ушул гель для стиркини тандадым. Себеби бул дерматологдордун тестирлөөсүнөн өткөн, балдарга эч кандай аллергия чыгарбайт, эч кандай жагымсыз жыт же айнанын же бир гелдин эч кандай жыты калбайт, аябагандай кийимди таза жууп берет. Бэйби сериясынан эч кандай кошумча краска, краситель кошулган эмес. Мунун артикулу 115-15. Сөзсүз түрдө мен кийимди жууганда ушуну колдоном и анын кошо эле ошол бэйби сериясынан кондиционерин кошо колдоном. Бул дагы дерматологдордун тестирлөөсүнөн өткөн, балдарга эч кандай аллергиядан алыс кылат. Мен эмнени айтмакчымын, балдардын кийимдери ар кыл түстө, сонун айрыкча ачык түстө болгондуктан бул алгач эле балдардын кийиминин түсүнү сактап берет. Андан дагы балдардын кийимин чоюлуп жаман болуп кетүүсүнө жол бербейт. Мен ошондуктан ушул компаниянын бэйби сериясында балдарыма ушул эки гель стирка менен кондиционерди тандап алгам. Кийинки порошокту айтып өтсөм, бул цветной, өтө ачык түстөгү, мисалы сары, кызыл, көк ачык түстөгү и дагы түсү чыга турган кийимдерге арналган порошок. Бул порошок чындыгында сиздердин кийимиңиздердин түсүнү сактап берет. Мисалы жууганыңызда аябай эле кийимдин түстөрү чыгып деп өңүнөн кетип, тез эле өңүнөн кетип калса, ушул порошокту сиз өңдүү кийимдерге колдонсоңуз эч кандай кийимдин түсүнү көпкө чейин сактап алсаңыз болот. Артикулу чанда үстүндө кыркылып кеткен окшойт, артикулун жазып коем. Андан кийинки порошок универсальный, буну биз дайым колдонобуз. Бул биздин сүйүктүү порошокторубуздун бири деп айта алам. Ушул эки порошок болгону 800 грамм болгону менен биз обычный порошоктордун 3 килограммга тете деп айта алам. Себеби ушул бир эле порошок 800 грамм мага күндө 2 же 1 жолу кир айланат. Мага бир каталог 21 күнгө жөн эле жетет. Өзүнүн билесиздер, мерный ложкасы бар. Ушул мерный ложка менен бир эле жолу салсаңыздар, сиздердин 6 килограммдык кириңиздерди таптаза кылып, сонун кылып жууп берет. И кирди аябагандай таза жуат. Карап турсаңыздар, биринчи көөртпөй эле жуат. Сиздер көөргөн, өттө көөрсө кир таза чыгат деп ойлойсуздар? Жок, көөртпөй деле, бул таптаза кылып жуат. Эч кандай айнанын жыты калбайт, кийимдер катып кургабайт, наоборот жумшак болуп парпайып кургайт. Ошондуктан мен ушул порошокторго токтолгонмун. Кийинки ультра кондиционер бул өттө сонун, цветочный, гүлдүн жытын берип турат. Мага ушул кондиционер аябай жагат. Артикулу 112-69. Дайым ушул кондиционер мага жагат. Ал эми бул кондиционер ультра арома капсулами 11-11-038. Бул көбүнчө мен жолдошума жагат. Жете основной жолдошумдун кийимдерини ушул кондиционер менен чайкаганга аракет кылам. Ал эми ультра кондиционер бул морской жыты келет, свежий жыт келет аябагандай. Буну биз көбүнчө шейшептерди жууганда колдонобуз. 11-265. Чындыгында кондиционерлерге сөз жок. Кондиционерлерди биз эмне үчүн колдонобуз? Кондиционерлерди биз кийимдерибиз бизге көбүрөөк кызмат кылыш үчүн колдонсок болот. Биздин кийимдерибиздин өңүн, биздин кийимдерибиздин сапатын сактап берүү касиетине ээ. Андан дагы биздин кийимдерибизге аябагандай сонун жыпар жыт таратып турат. Кийинки ошол эле зажим бизде болгону 50 сом, 49 сомдон эле турат. Дон Faberlic'тен артикулу кагаздын сыртында кетиптир. Бул порошокту сиздер эме кылып алгандан кийин, бетин кыркып алып салгандан кийин кыстарып койсоңуздар сонун болуп
порошоктун бети жабылып турат и удобный ачып туруп саласыздар и жаап коесуздар. Кийинки бул биздин ич кийимдерибизди жууа турган мешок. Бул дагы фаберликтен, дом фаберликтен карап алсаңыздар болот. Чындыгында биз ич кийимдерибизди айрыкча мынал ушул мешокторго салып жууа турган болсок, сапатын сактап калабыз, баягы зымдары кышыйып кетпестен сапатын сактап калып көпкө чейин пайдаланабыз. Ал эми бул мешок биздин носкилерибизди дагы деле ич кийимдерибизди салып туруп жууа турган мешок деп айта алам. Бул дагы фаберликтен. Чындыгында фаберликте эмнелер гана жок, баары бар. Сөзсүз түрдө ушул мешокторду дагы алып колдонуп көрүңүздөр. Баарыңыздарга көңүлдүү кеч каалайм. Ал эми бул салфетка дагы фаберликтики ушул жака келип калыптыр. Бул жөнүндө дагы айтып берем. Салфетка өзү чындыгында 29 сом, 25 сом. Биз буну и так дагы базардан, аптекалардан алабыз. Бул антибактериальный, жаш балдарыбыз барларга аябай чоң жардамга келет. Урматтуу бизнес партнерлор, ушул менен менин видеом соңуна чыкты. Биз кийимдерибизди, шешептерибизди, чачыктарыбызды фаберликтен ушул порошок консейнерлерге жуабыз. Ушул мешокторду колдонобуз. Сиздерге дагы сунуштайм.